Ассалому алейкум, Алга Медиа каналынын көрүүчүлөрү! Биз азыр тоок базарга келдик, Хальмондо жайгашкан. Азыр сиздер менен биргеликте бааларыны билсек. Мына дакан тоок, индюктар кимге караштуу, ака? Канчадан болуп атат? 1,5. 1,5 миң сом деп атасыз индюктарды. Макилар, короздар 2,5. Короздар 2,5 миңден. Мынагы дакан канчадан болуп атат, ака? Биздики эмес. Корозго туугандар, азырынча бул эле экен, бирок макиларыны 450 сомдон сураптыр дакандын маки тооктары. Бул жакта дагы индюктар бар экен, ошолорду бир көрүп, бааларын билсек. Канчадан деп атасыз, ака, индюктарды? 1500. Мынасы чоңунчу? Экөөнү бирдей эле. Экөөнү бирдей эле. 3000 сомго бересиз, а? 3000 сомго берем дейт. Сүйлөшсө, 1400дөн кылып берем дейт. Ака, үйүңүздө бар ушуга окшогондор? Номериңизди айтсаңыз, чыгарып коебуз. 0778 25 55 54. Ушул номерге кайрылсаңыздар болот, экранга да чыгат, достор. Бул жакта короз да бар экен. Канчадан, ака, корозdoруңуз? 600 кам бу. 600 кам бар. Тоогуңузчу? Тоогуңуз? Тоок бас экөө эм короз. Экөө тең короз. 600 сомдон кеми бар деп атат. Туугандар, бул жакта чоң индюктар бар экен, короздору. Бул индюк кимге караштуу? Канчадан болуп атат? Платный тартыш. 500 сом. Индюк 3,5 миң сом. Кыргызстан деген порода. 200 сомго. 3,5 миң сомдон деп атат. Бул 2 жашар, бул 1,5 жашар. Сом. 0771 56 56 38 38 09. 09. Ушул номерге кайрылсаңыздар болот. Мына уруктукка алып келсе болот, ушундай чоң порода түшөт. Ушундай чоң порода уруктукка болот экен, туугандар. Мына короздор кимге караштуу? Короздор. 3,5 миң. Жок, мына. Короздар меники эмес. Ол окшойт. 700дөн деп атат экен короздорду. 500 деди. Ассалому алейкум, канча деп атасыз, ака, тоогуңузду? Я мен билбейм я буну. 200 сом деп атат да тоокту. Бул жакта дагы. Ассалому алейкум, тооктор канчадан болуп атат, ака? 600дөн ками бар. 600дөн ками бар. Мына корозdoруңузчу? Короздар ошондой. Короздар дагы ушундай 600дөн кеми бар деп атат. Бул жакта тооктарды да көрсөтсөк. Кандайсыз, эже? Канча деп атасыз тооктарды? 350ден. Корозуңузчу? 700 деп атат шерик. 700 сом деп атат экен. Үйүңүздө барбы ушуга окшогондор? Немеде? Туугандар, индюктар дагы 1,5 миң сомдон деп атат экен. Тоон сотмаксыз бери. Айтты дагы. Канча деп атасыз, ака, буну? Корозду? 600 сом. Мынасы ак корозчу? Экөө тең 600 сомдон экен, туугандар. Короздарчу? Короздар. Короздар канчадан, ака? 5 кам бар. 500 кам бар деп атат. Буларды, тооктарды 300 сомдон дешип атат. 3000 сом деп атат. Дакан экен, туугандар. Таза дакан, ака? Кытай чалыш. Кытай чалыш деп атат. 3000 сом. Туугандар, бул жакта инкубатор тооктар да бар экен. Ака, канчадан тооктарыңыз? 400дөн. 400дөн. Мына индюктары да бар экен таксырдын. 1600 сомдон деп атат. Мына инкубатордун, инкубаторский тооктун тукумдары бар экен. Тууптур. Короздар 1000 сомдон деп атат экен, кам бар. Короздору ham барбы, эже, бул жерде? 1000 сомдон деп атат экен. Мынасы короз экен, туугандар. Бул жакта, туугандар, каптарлар кептир, ак каптарлар 300 сомдон деп атат ээси. Номериңизди да бир айтып койсоңуз, ака. Алуучулар болсо кайрылат. Я өзү башым oldu. Мына колго алды каптарды. Колония деген экен. Азыр мына кайсы? Мен билбейм мен буну. Эки разы. Бирок чырайлуу экен, туугандар. Ассалому алейкум, ака, дакан канча деп атасыз? О, ака. 2000. 2000 кам бар деп атат. Таза даканбы? Таза да экен. Таза дакан. Филиппин деген. Булар баягы мушташтырганга эми жарайбы, ака? Ошондой экен. Мына Чөжө экен да эми, былтыргы чөжө. Былтыргы чөжөлөр деп атат. Эми чакыр. Мынакей, эми чакыр деп атат ээси. Бул жакта, туугандар, каптар да бар экен. Канча деп атасыз, ака? 500гө чыкты, ака. 500гө чыкты. Үйүңүздө барбы, ака, ошондордон? Ака, ушул эле. Ушул эле дейт. Номери чырайлуу экен, туугандар, карасаңыздар. 500 деп атат. 450ден деп атат толуктарды. 500дөн магазин цена. Магазин цена 450ден берем деп атат. Канча деп атасыз, ака, чөжөлөрдү? Канча деп атасыз? 350 сомдон деп атат. Мынасы 350ден берип атыптыр, туугандар, короз экен. 450 сом бере алабыз. Быйылкы чөжөлөр, ака? Былтыргы чөжөлөр. Февралдан тукумга кирет. Тукумга кире турган тоолуктар экен, туугандар. Туугандар, мындай путу жүндүү короз келиптир, 1000 сом деп сурап атат экен ээси. Базар канчадан кылды, эже? 800гө берип атты, туугандар. Ошондордон бар экен бул жерде да. Бул тоогу экен. Короз канча деп атасың? 1500. 1500 сом деп атат экен. Бутунда баягындай эмелери бар, жүндөрү бар. Канча деп атасыз, ака? 1500 камым бар дейт. Барды тоогу 1500 сомдон деп атат. 1500 деп атат, өтө чырайлуу экен, туугандар. Алып коеюн дейсиң корозго. Ушунун, туугандар, жумурткасы 30 сомдон экен. А мындай жөнөкөй тооктардыкы 10 сомдон, а бунуку 30 сомдон. Бул еще еттүү дагы экен. Канча кило чыгат, ака, примерно? 3 килодон аш чыгат экен. Бул макиси канча сом бул? 800 кам бар. 800 кам бар. Бул дагы ошо бутта жүндү бар экен, ака. Туугандар, мындай өзгөчө тооктар да келиптир. Сесарка аттуу 1000 сомдон. Ака, булардын жумурткасы канча сомдон? 30 сомдон алганмын. 30 сомдон алган экен. Бардыгы тоок бул жерде. Бири короз, экиси маки деп атат, туугандар. Туугандар, ушун менен биздин видео соңуна чыкты. Биздин каналга подписаться болуп, досторуңуздар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Сиздер менен Алга Медиа каналы болду.